мекенди сүйүшүбүз керек. Жаш балдарыбызга сүйдүрүшүбүз керек. Анандай тоолуу зоолуу жерлерибизге алып келип, өзүбүздүн ата бейитибиз бар, ыйык жерлерибиз бар, ата бабадан калган өтө мурас сонун жерлерибиз бар. Ошол балдарыбызга келип көрсөтүп, тааныштырып, мекенди сүйүү эмне болот, ошондой сонун жерлерди көрсөтүү менен балдарыбыз азыр көп жерибизди билбейт. Балдарыбызга чет мамлекетке чыккандан мурда Кыргызстаныбызды бүт кыдырып чыгышты үйрөтүшүбүз керек балдарыбызга ушундай маселени, урматтуу мекендештерим. Аракет кылайлы. Мына мисалы үчүн Японияны эле мисал алсак, Хиросима шаарына ядролук бомбаны таштагандан кийин Нагасаки менен Хиросима шаарына ошондон бери мына балдарын, кыздарын бүт алып келишет, неберелерин ошол жерге алып келишип, көрсөтүшүп, мындай окуя болгон, аркыбызда мындай болгон деп көрсөтүп келишет да. Биз дагы, урматтуу мекендештерим, тарых бизди чындыгында ачып берет. Мынандай, сага мындай кылган деп. Ошондуктан маани беришибиз керек, урматтуу мекендештерим. Биз тиякты мактайбыз, биякты мактайбыз, бирок Кыргызстанга жете турган жер жок, ачыгын айтканда. Кыргызстаныбызга шүгүр кылышыбыз керек. Чексиз шүгүрлөрдү кылышыбыз керек. Бул Кыргызстан албетте. Бул жерлер дагы Кыргызстан. Анабы жок экен, мынабы жок экен деп арзан эле отурушуп билбестен, арзан эле отура бербестен, шүгүр кылып, баарына шүгүр кылып, сенин колуңдан эмне келет? Сенин колуңдан эмне келет? Ошо иштин сонуну бар, супери бол. Колуңдан келишинче аракет кыл.